Коопсуздук маселесине боюнча Өмүрбек Текебаевга кол салуу болду деп азыр эле жазып. Мына мен азыр билген эмесмин, мен 2 сааттан бери биякта отурам, азыр эле угуп атам, мен азыр барып жумушка барып ошону тактайын деп отурам. Эмне болгон, ким болгон, андай болбош керек эле. Не только Текебаев эмес, белгилүү саясатчы эмес. Жөнөкөй жаранга дагы эч ким кол тийбестик сакташ керек. Биздин мамлекетте мыйзам иштеш керек. Ар бир жарандын коопсуздугу мамлекет тарабынан кайтарылыш керек. Мен азыр ошону барып жумушка барайын, тактайын, эмне болгонун билейин, анан кийин укук коргоондордон сурайын азыр эмне болуп атат, кандай тергөө жүргүзүп атабы мен.